Жемкорлук өлкөнүн бардык тармагына тамырын жайган. Талдоочулар менен адистердин баамында пара берүү алуу кыргыз жарандарынын аң сезимине сиңип калган. Айтсак, ата-энелер баласын бала бакчага орноштуруу үчүн дагы көмүскө акча берет. Уул кызын жогорку окуу жайга окутууга же кызматка орноштурууга дагы шапке керек. Айдоочу жол эрежесин бузса, милицияга пара берип кутулуп кетет. Ор жүк ташуучу машиненин айдоочусу ашыкча жүк үчүн деп таразачынын колуна акча карматат. Буга окшогон толгон токой иштер бар. Жемкорлук тепкичи сымал калктын төмөнкү катмарынан тарта өйдө көтөрүлгөн. Атка минерлер чөнтөгүн акчага толтуруу үчүн кылмышка барат. Алардын арасынан кармалгандары абдан аз. Мындай коррупциялык башаламандык карапайым калктын кендирин кесип, жакырчылык күч алды. Эгемендикке ээ болгондон тарта өлкөдө коррупция менен күрөшүүгө багытталган программалар иштелип чыкканы менен жооптуу кызматтагылар паракорчулукка аралашкандыктан иш жүзүнө ашыруу кыйын болуп жатат. Алар өлкөнү өздөрү уурдап, талаптоноп, көч башында турат. Бизде коррупция гүлдөп жатканын эл аралык уюмдар иликтеп, аныктап чыккан. Кыргызстан коррупцияланышкан мамлекеттердин арасынан алдыңкы сапка чыгып, 2011-жылы 180 өлкөнүн ичинен 166-орунду ээлеген. Борбор Азия, Кавказ жана Европа өлкөлөрүнүн ичинен Кыргызстан расмий кагазарды каттоодогу коррупциялык иштер боюнча 2-орунга чыккан. Жолдордо кабал күнүмдүк жемкорлуктун көрсөткүчүнө айланган. Эреже бузган айдоочу айып пулду мамлекетке төккөндүн ордуна көпчүлүк учурда жол көзөмөлдөөчү кызматкерге пара берип кутулганына сүйүнөт. Инспектор сол чөнтөккө түшкөнүнө ыраазы. Жакында жолдогу жемкорлукту жоюуга багытталган иш-чарада ойго келгис окуя болду. Жол кайгул күзөт кызматынын Чүй облусунда иштеген кызматкеринин кармалышы, коррупцияга каршы жасалган күрөштүн бир гана көрүнүшү. Пара алып колго түшкөн кызматкер элдин көзүнчө жылынып, кутулуунун амалы менен тала аралай качты. Бирок атайын даярдыктагы кызматкерден из жашыруу оңой эмес. Стой, стрелять буду! Вот эти все мероприятия проводились. Биз бул эки кызматкердин тагдырына балта чабалы деген жокпуз. Максатыбыз жол көзөмөлдөө кызматындагы коррупциялык схеманы ачыкка чыгарып, аны жоюу. Майы кызматкеринин чөнтөгүнө түшкөн акча мамлекетке түшсө, бюджетке бир аз да болсо жардам болмокта. Нам нужны реальные результаты. Мы уже сыты словами. 2012-жылдын 30-январында болгон Кургоо кеңешинин жыйынында президент Алмазбек Атамбаев өлкөдө коррупция гүлдөп жатканын белгилеген. Жыйында мамлекеттик кызматта иштегендер кантип, кандай жолдор аркылуу байып кетти, миллиондогон жашыл акчаларды кайдан тапты деген суроолор коюлган. Беле өз чөнтөгүн толтуруу үчүн керек болсо баш кесерлер менен туш келгендин бардыгы менен макулдашуудан баш тартпаган мамлекеттик кызматкерлер, атка минерлери бар. Анысы аз келгенсе бул балекет менен күрөшүүгө чакырылган органдар өздөрү көп учурда коррупцияга батып кеткен. Паралап туруп, коррупционерлерге жоопкерчиликтен качып кетүүгө бүт өбөлгө түзүп атат ачык эле. Каалаганда актансак дагы, жанагы объективдүү себептерге дагы шылтасак да, бирок ачуу чындыктын бети көрүнүп турат, ачуу чындыктан кача албайбыз. Өлкөбүздө коррупция гүлдөп жатат. Мамлекет башчы паракорчулукка аралашкан ар бир кылмыш иши акырына чейин каралып, күнөөлүүлөр мыйзам чегинде жазасын алышы керектигин прокуратура, сот органдары жана укук коргоо кызматкерлеринен талап кылган. Кылмыштын бул түрү менен күрөшүү күч алды. Башкы прокуратура 2012-жылы текшерүү учурунда 1396 мыйзам бузууларды аныктаган. Баары тең жооптуу кызматта отурган адамдар атайын иликтөө болуп, анда паракорчулукка малынган жарандардын көбү жогорку кызматта иштегендер экени тастыкталган. Жемкорлуктун кесепетинен казынага зыян учурап, мамлекет болжол менен 1 миллиард сомдон ашык чыгымга учураган. Анын 60 миллиондон ашыгы кайра кайтарылып алынган. Башкы прокуратура өзүндөгү таза эмес кызматкерлерден да арылуу аракетин кылууда. Ошондой эле министрлерге чейин кылмыш иштери козголгон. Биз өзүбүздүн кызматкерлерге карата коррупциялык кылмыш боюнча 11 иш козгодук. 11 иш козгоп, анын ичинен
Bizge azırkı кезде 5 iş sotko aşırılgan. Kээ бир иштер боюнча өкүм чыкты. Кээ бир иштер каралып жатат. Ошо дагы биз белгилеп кетсек, соктордун үстүнөн козголгон иштер бар. Былтырына коррупциялык кылмыштар боюнча 11 иш козголду соттордун. Министрлерди токтоп кетсек, мурдагы энергетика жана энергия министри Шадиев жана анын орун басары Жумалиевге карата козголгон иштер болду. Чемал соттун өкүмүн билесиңер кандай болгон. Ошондой эле социалдык өнүктүрүү министрлигинин башчысы Сабиров жана анын жардамчысы Мирзахметов, ошол эле министрликтин башчысынын орун басары Дербишевин карата иш козголгон. Былтыр ички иштер министрлигинин министринин орун басары Кашкар Жумшалиевке карата иш козголгон, сотко ашып алды, соттон дагы өкүм чыгып, актуу өкүм чыккан тилекке каршы. Ошондой эле депутаттардын үстүнөн айтып кетсек, Сулайманов, Түлеев, Обдуновторго карата иштер коррупциялык каршы былтыр козголгон. Депутат Каныбек Иманалиев жаңы мыйзам долбоорун сунуштап жатат. Кылмыш жаза кодексинде коррупция беренеси менен соттолгондор 8 жылдан 15 жылга чейин эркинен ажыратылат деп жазылган. Ким коррупция статьясы менен камалса, автоматически ошол эле күнү ал генералдык званиясынан да, дипломатиялык рангтан да, мамлекеттик кызматкер деген чинден да ажырайт да. Эгер мындай кадамга барбаса, анда камалган генерал коррупционер эркиндикке чыкканда мурункудай эле бардык наамдары менен мундирин кийип алып, салтанаттуу иш-чараларга катышып, белек алуусун уланта берет. Бул терс көрүнүш, анткени башка өлкөлөрдө жол берилбейт. Карга карганын көзүн чукубайт деген макал бар. Жемкорлук кылып колго түшкөндөрдүн анча мынчасы гана жоопко тартылганы болбосо, чуулгандуу иштерге тиешеси бар адамдар кээде жазалбай кутулуп кетүүдө. Кыргыз коомчулугу жемкорлуктун сазына батканын жаңы мыйзамдарга айрым депутаттар каршы чыгып жатканы жана бир кылмышка 2 жаза болбош керек дегени айгинелейт. Айрым эл өкүлдөрү жоопко тартылган кызматкерди ардактуу наамынан ажыратуу 2 жолу жазала болуп эсептелет деп чыгууда. Ал эми айрым серепчилер коррупция беренеси менен жоопко тартылгандардын үй мүлкү мамлекеттин эсебине алынат дегенге ишенбейт. Себеби атка минерлердин дээрлик баары мүлкүн башкаларга каттатып койгон. Имущество и это переписано на родственников. Бардык байлыгын миллиондогон долларлык автоунаасын заңгыраган хан сарайын өзүнө каттаткан эч кимди таппайсың. Тууганына, досуна, аялына каттап коюшат. Бирок кандай болгон күндө да муну ишке ашыруу керек. Антпесе коррупцияны жоя албайбыз. Коомчулуктун көңүлүн бурган чуулгандуу иштердин бири мурунку социалдык өнүктүрүү министри Равшан Сабировдун иши болду. Бишкектин 1-май райондук соту Сабировду күнөөлүү деп таап, 5 жылга эркинен ажыратып, үй мүлкүн мамлекетке алуу чечимин чыгарган. Ал эми жардамчысы Тахир Мирзахметов болсо 3 жылга күчөтүлгөн тартиптеги абакка кесилген. Мурунку министр тергөө абагынан номер 47 колонияга которулган. Анын коргоочулары жогорку сотко кайрылгандыктан бул маселе боюнча соттук кароолор али алдыда. Бир да макул эмесмин. Бул жерде жанагы бүгүнкү күндө жанагы 1-райондон сиздер билесиздер, мени толугу менен актап чыгып, ошол эле мезгилде 6 пункттан турган частное определение чыгарган. Ал жерде пункттары менен ошол кайсыл мыйзамдар бузулгандыгы, ошол жерде жана ГКМБнын жетекчилиги менен генералдык прокурордун жетекчилигине ошол бузулган фактылар боюнча ошого көзөмөл кылыңыздар. Ошолор должны понести ответственность жанагы сотрудниктер деп жазылган да. Бирок ошого карабастан мен Бишкек шаардык сотунун чыгарган өкүмүнө мен үчүн бул абдан мындай айтканда шок болду. Мен жаткан жерим ушул жер. Ушул эле абакта 3000 сом жана 1 кап ун пара алган үчүн кесилген атка минер жазасын өтөп жатат. Талас облустук администрациясынын мурдагы орун басары Нусупчан Бектенов башкалардан өзүнчө бөлүнүп кармалат. Талас облустук соту Бектеновду күнөөлүү деп таап, 5 жыл эркинен ажыратуу менен үй мүлкүн конфискациялаган. Ал эми жогорку сот өкүмдү күчүнө калтырган. Мени багы коррупция деп 310 статьянын теги экинчи бөлүмү менен 5 жылга сот өкүм чыгарды. Взятка алды деп айтып ташып атат, коррупционер деп айтып ташып атат.
Ошондой эле күчөтүлгөн тартипте мурунку Токтогул районунун соту Жунус Мамат Эгембердиев камакта. Ал 15 000 сом пара алып жаткан жеринен кармалып, 6 жылга эркинен ажыратылган. Сот тарабынан 3 адам жооптуу кызматта отурган адамдар соттолуп жазасын өтүп жатат колонияларда. Мисалы мурдагы министр Равшан Сабиров жана Токтогул район соттун соту Эгембердиев жана Талас областынын губернаторунун милдетин аткаруучу орун басары Бектенов. 1180 жазык иши козголгон. Бул жалпы укук коргоо органдарынын тарабынан. Ошонун ичинен 964 ишти прокуратура органдары козгоду. Биз коррупциялык кылмыш деп ушу кылмыш жаза кодексин изилдеп чыгып 29 беренени коррупциялык кылмышка киргизебиз. Ошолор боюнча козголуп ушу иштер тергелген. Анын ичинен азыркы күнгө биздин март айына 513 иш сотко кетти кароо үчүн. Калгандары башка мыйзамдын чегинде чечим кабыл алынган. Прокуратура органдары тарабынан 2012 жылы паракорчулук боюнча 97 кылмыш иши ачылган. Анын 60% башкы прокуратуранын башкы аппараты тарабынан козголгон. Паракорчулук менен күрөшүү үчүн катаал чаралар көрүлүп, жаңы кызматтар түзүлүп, аракеттер күчөтүлгөнүнө карабай, дагы деле колго түшкөндөр көп. Жакында эле пара менен 2 адам кармалды. Алар Октябрь райондук сотунун төрагасынын милдетин аткаруучу жана Жогорку соттун аппаратынын кодификация жана мыйзамдуулук бөлүмүнүн баш кадиси. Кызматкерлер шаар тургундарынан анын ишин оң тарапка чечип берүүгө убада берип, $5000 өлчөмүндө пара талап кылган жана анын $3000 шаардагы кафелердин биринде алып жаткан жеринен улуттук коопсуздук кызматынын коррупцияга каршы кызматы менен башкы прокуратуранын кызматкерлери колго түшүргөн. Ошондой эле ушул аптада Жогорку соттун кызматкери 9600 сом пара алып жаткан жеринен кармалды. Ички иштер министрлиги билдиргендей, Жогорку соттун кызматкери акча сурап жатат деген арыз менен Бишкек шаарынын тургуну кайрылган. Маалым болгондой, даттануучунун уулу Орусиянын түрмөлөрүндө жаза мөөнөтүн өтөп жатат. Бул маселени чечип берүү үчүн соттун кызматкери акча талап кылган. Учурда иликтөө иштери жүрүп жатат. Бул факты боюнча Кыргыз Республикасынын башкы прокуратурасы тарабынан кылмыш кодексинин 313 статьясы боюнча пара алуу статьясы кылмыш иши козголуп, учурда тергөө амалдары жүргүзүлүүдө. Коомдо паракорлордон тазалануу башталганына акыркы мезгилдеги күрөштүн күч алышы далил. Азыр ар бир жаран жемкорлук тууралуу маалыматы болсо түз эле тиешелүү кызматтарга кайрыла алат. Ал үчүн ишеним телефондор бар. Насчет Равшана Сабирова, допустим, я вот в действительности, я не верил, в правосудие наших судей, которые его осудят, но оказывается закон восторжествовал, Я не очень сталкивалась с Генпрокуратурой, но хочу сказать вот по именно конкретным себя, что я, когда оформляла визу, по-моему, проблем таких больших не было этот раз. Өзгөрүштөр болуп атат, нормально буюрса Кудайга шүгүр. Мурукка караганда более-менее көп калды. Уламбек Тиканбаев, Азамат Кыдыр Токтоев, Коомдук биринчи канал.